интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу дагы түз көрсөңүз болот ал үчүн ютuбта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар бишкек мэриясынан айдалып кеткен сөгүнчө гуля алмамбетова менен илим карыпбеков эриш аркак саясатка аттанышканына баам салып жатабыз экөө тең өзгөчө жарандард атан көрү ндпк аркылуу бишкек шаардык кеңешине талапкер болушуп таңдайларын такылдатууда гуля сөгүнгөнү менен атагы чыкса илим арзан пиарларды жасай коюп социалдык тармактарда көңүл бурдурат карапайым көпчүлүк салмактуу анализге гео саясий ой жүгүртүүгө деле көңүл бурбай калган да дал ушундай жеңил желпи мүнөздөгүлөр ийгиликке жетишип келатканын эске алсак демек экөө ндпкны жыргатабы бишкек шаардык кеңештин шайлоосуна катышуу упай топтоо өтпөй калса деле булар өкүнүшпөйт эң башкысы коомчулуктун эрмегине айлануу гуля менен илимге кымбат табылга болсо керек деп жазат чындык медиа сайты кумтөр алтын бойынша боюнча жаңы түзүлгөн депутаттык комиссияның кезектеги отурумунда депутат комиссияның мүчөсү өмүрбек бакиров комиссияның эксперттик құрамына кумтөр алтын іштетіп жатқан жаткан чет элдиктерден доллардан эмгек ақы алған қырғыз чиновниктерінің атын атады мен алардын атын атағым келет калыйнур садыров нурлан Қыштобаев жана карыбек ибраев Бұлар мурун кумтөрдүн директорлар кеңешинин мүчөсү болушуп 200 жүз доллардан эмгек ақалышып алышып жүргөн Бүгін біздің комиссияға эксперт болып алышыптыр эми бұлар бізге чындықты айтмақ беле тескерисинче бізде бұл жерде болып жатқан сөздерді сөздөрдү мурунку кожоюндарына жеткирип жатышпайбы Ошондықтан арауызды тазалап алсак деді депутат өмірбек бакиров экс вице премьер министр алтынай өмірбекова мэрлик қызматты көзіп жатат республика партиясы менен бишкек шаардык кеңешке аттанган мурунку вице премьер министр алтынай Өмірбекова мээрлик қызматты көзіп жатқанын жашырған емес. жергиликтүү басылмаларга берген маегинде мен жөн гана аял эмесмин менимче жетиштүү тажрыйбага ээ адаммын акимден тартып өкмөткө чейин иштеп тажрыйба топтогон жетекчимин акыркы жарым жылда мэрликке келгендерге салыштырмалуу менин резюмем кыйла пайдалуу окшойт деп ойлойм бул бирөөнүн каалоосу же партиянын дымагы гана эмес бул абдан салмактуу чечим деп билдирген демек шайлоого аттанган алтынай өмүрбекова бишкек шаарынын мэринин ордун көздөп өз билими менен тажрыйбасы шаарды өнүктүрүүгө жете турганын ачыктаган борбордук шайлоо комиссиясы жыйырма беш өлкөдөн жүз элүү үч байкоочуну аккредитациядан өткөрдү алардын ону башка мамлекеттердин шайлоо комиссияларынын өкүлдөрү тогузу эл аралык уюмдар дагы тогузу дипломатиялык өкүлчүлүктөр чечим бүгүн кабыл алынды белгилүү болгондой жергиликтүү кеңешке жана референдумга өзбекстан орусия элчилигинен иран афганистан монголия франция жана украинанын борбордук шайлоо комиссияларынан кырк үч байкоочу болууга өтүнүч келген эл аралық ұйымдардың 51 өкілі Конституцияның жаңы редакциясынын долборын кабыл бойынша жалпы елдік доуш беруінің жүрүшүнө көз ниеттен өді. Жергілікті кеңеш жана референдум 11 апрелді апрелде өтөт кыргызстан евразия экономикалық биримдикке мүчө өлкөлөрдүн ичинен жумушсуздук бойынша сап башында турат Бұл туралуу Евразия экономикалық комиссияның изилде өсіндө бергілілу болды. Алар 2021- жылды февраль айндақ изилде өсіндді бирекмеге мүчөллікөрдіін үчінде жалпы 2 миллион же ұмушқа жарақтыу адамдардың 2008 пайзы жұшсуз. Жмушсуздар Қыргызстанда жана Орусияда 3 пайызды түзді. Алеми Беларусияда эң азекені бігілілу болгон, 4 бүт ондон экі пайыз. 2020 жылға салыштырмауүт он5 пайызға жоғыырлаған. ковид он тогуз менен ооругандар эмделбейт деген түшүнүк туура эмес бул тууралуу жети тв kg сайты саламаттык сактоо министрлигинин социалдык тармактагы расмий баракчасына шилтеме берип жазып чыкты министрликте белгиленгендей ооруп айыккан адамдардын табигый иммунитети канча убакытка чейин сакталышы боюнча так маалыматтар жок ошондой эле коронавирустун айыгып антитела пайда болгондор деле кайрадан ооруп калган фактылар катталууда мындан улам сиз ковид он тогуз менен ооруп айыккан болсоңуз да вакцина алуу пайдалуу деп жазылат маалыматта Көмір казуучу компанияларға қаршы болған айдоочулардын талабы Бүгін 6 апрелде көмір қазуучу компаниялар менен түз мақұл еместігін білдірішіп, 30-дай айдоочу қырғыз көмір мамлекеттік ішқанасының алдына чогулушту Аталған оқияға жеті түві сайтының сайтының кабарчысы жерінен барып таңышты нааразы болгон айдоочулардын айтымында мамлекеттик тендерден ұтқан көмір казуучу компаниялар аны жеткирүүчү айдоочуларга арзан тариф менен ташытып жатышат андыктан алар компания менен эмес кыргыз көмүр менен түз келишим түзүп иштешүүнү талап кылышууда айдоочуларга ишкананын директору жолугуп сүйлөшүү жүргүздү жолугушууда ишкананын директору канатбек ашырбаев өкмөткө кат жөнөтүп айдоочулар менен түз иштешүүнүн белгилүү бир тарифти коюп берүүнү өтүнгөнүн айтты деп жазылат маалыматта эмнеге коронавирус күчөп жатқан айтылды Қырғыстанда коронавирустың қайрадан күч алышына бет кап режими менен той аш көңіл ачуучу иш чаралар себеп болууда бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары улукбек бектурганов билдирди анын айтымында эпидемиологиялык абал боюнча кыргызстан атайын аймактарга бөлүнгөн азыр бишкек шаары кызыл чүй облусу сары аймакка кирди министрликтин жаңы эсебине ылайык пандемия башталган эки миң жыйырманчы жылдын март айынан тартып вирустан кайтыш болгондордун жалпы саны бир миң беш жүз тогуз кишиге жетти оору жугузуп алгандардын расмий эсеби сексен тогуз миң эки жүз жетимиш жети кишини түздү анын сексен беш миң үч жүз сексен сегизи айыкты дүйшөмбү күнү орусиянын президенти владимир путин дароо бир нече мыйзамга кол койду алардын бири путиндин өзүнүн президенттик мөөнөттөрүн жокко чыгарат документке ылайык эки мөөнөт президент болгон орусиянын жараны кайрадан ал кызматка шайлана албайт бирок өлкөнүн азыркы башчысы бул мыйзам күчүнө кире электе президенттик кызматты аркалагандыктан бул чектөө ага тиешелүү болбойт демек владимир путин эми дагы эки жолу президенттик шайлоого талапкер катары катыша алат владимир путин орусияда эки миңнчи жылы жана эки миң төртүнчү жылы президенттикке шайланган 2008 жылы үлкебашчысы қызматына Дмитрий Медведев келіп, Путин премьер-министр болу үштеген. 2012 жылы 3 чі мөнеткө шайланып келіп, ошыл әлі жылы мамлекет башчының ыйгарым құқтары 4 жылдан 6 жылға ұзартылған. эки миң он сегизинчи жылы төртүнчү жолу шайланган путин былтыр июндун аягында орусиялык конституцияга сунушталган өзгөртүүлөрдү колдосо президенттик кызматка талапкерлигин коюшу мүмкүн экенин билдирген өзүм үчүн эч кандай чечим кабыл ала элекмин конституцияга тиешелүү өзгөртүүлөр кирсе талапкерлигимди коюшум мүмкүн убагы келгенде көрөбүз деген ал интернет желесиндеги сайттардан алынған болды. маалыматтар мына үшілер жетінші каналдың YouTube-тағы, Facebook-тағы, және жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем өздегі кеткен маалыматтар жетінші каналдын көз карашын білдірбейді. Қайрадан эфир арқылуы көрішкөнші, аман тұрыңыздар.